Эки бөлмөлүү квартира сатылат. Собственник түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Керектүү документтери полный бар экен. Жакын жерде мектеп, бала бакчасы да бар экен. Балдарыңыздар жөө эле барып келет. Дагы бир жакшы жери, отопление центральный, природный газдары бар. Туугандар, видеону аягына чейин көрүңүздөр. Баасы 56 000 доллар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Квартира Сокулукта жайгашкан. Баруу үчүн сиздер Сокулуктун центринен, туугандар, Центральный көчө жана Лена көчөнүн кесилишинен Лена менен өйдө карай барсаңыздар, ушул эле Лена көчөдөгү квартира жайгашкан. Бул центрден парктын жаны менен өйдө карай жүрөсүздөр, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу квартирабыздын короосу. Бул тарабында деле мына кенен парковкалары, алды тарабында деле кенен мынакей парковкалары, ары жагында балдар ойногон аянтчасы. Квартира 105-серияда болуп, туугандар, мынакей бул подъездден чыгасыздар, бешинчи кабатта болуп калат. Мынакей, туугандар, квартирабыздын кире бериш прихожкасы. Эки бөлмөлүү квартира, 48 квадрат метр, эки балкону бар, алар менен 55 квадрат метр болот экен. Бул жакта болсо ушундай чоң бөлмө, залы. Көрүп тургансыздардай, сонун ремонт, люстралары. Жакшы жери, отопление центральный, туугандар, природный газ бар. Керек документтери полный бар болуп, түзмө түз ээси менен байланышасыздар, собственник. Анан түштүк тарабынан, туугандар, балкон терезеси. Мынакей, туугандар, бул балкондун көрүнүшү. Анан караңыздар, тоолор көрүнгөн, тоолордун салкын шамалы урган тарабында терезеси жайгашкан, туугандар. Жакын жерде, балдарыңыздар жөө барып келген жерде мектеби, бала бакчаларга чейин бар экен. Ванна, душ өзүнчө бөлмөдө. Караңыз, кир жууган машинанын орду, раковина, жаткана өзүнчө бөлмөдө. И бул жакта болсо ушундай бир спальный бөлмөсү. Бул жагынан балконго чыгып кете аласыздар, балкону, туугандар. Бул жак болсо кухня, тамактануучу бөлмө. Караңыздар, жана айткандай, газ бар. И балконго бул тараптан дагы чыгып кетсеңиздер болот, туугандар. Кээ бир мебелдер калат, кээ бирлерин алып кетебиз дейт. Аны келгенде ээси менен толугураак дагы байланышып, сурап аласыздар. Баасы 56 000 доллар суралыптыр, дагы соодалашам, сүйлөшөм дейт. Номери 0708 93 94 24, туугандар.